Мен ушул Каттаталдык канал боюнча 5 айлык өкмөткө жеткен боюнча быйылкы жылы суу жетиш керек. Карас районунун ошо 5 айлык өкмөтүнүн бардыгына жана ошондой эле Папан суактагы тазаланыш керек. Ош Араван каналы быйыл толугу менен эрте жазда бүтүрүш керек. Уште өзүңүздөр жакшы билесиңер, Карас району чоң. Мен бир аз көбүрөөк сүйлөп коймосом кечирим сурайм баарыңыздардан. Чындыгында көйгөй өтө чоң да. Карас району, Араван району, Ош шаары бизде мындай өтө көйгөйлүү маселенин бири. Жылына ушу миллиардка жакын акча бөлүнүп атат, бирок бизге келгени 10 миллион болуп калат. Бул туура эмес. Ошо Папан суактын ичинде деп атам. Жаныбарлардын өлүктөрү бар экен деп. Элдер таштаган жок. Ал тоолуу район, барган эмессиз да билбейсиз. Ошол тоодон келген жаныбарлар, иттин, куштун баардык өлүктөр өдөдөн келген агыл ошол жерге толуп калган. Сиз мага андай туура эмес маселе көтөрдүңүз деп айтпаңыз. Мен элдин эл өкүлүмүн. Элдер кайрылган, сурун сизге кайрылдым. Эмнеси туура эмес экен? Угуп туруңуз. Папан суактагычынан Ош шаары жана ошондой эле Араван, Карас райондору ичимдик суу ичишет. Силер ошол жерде тазалабай жатасыңар. Канча акча бөлдүңүздөр, эмне жумуш кылдыңыздар ошо Папан суактагыч боюнча айтыңызчы мага. Папан суактагыч сиздерге карайбы? Суактагыч бизге карайт. Мен ушул 2-3 жолу ошол Папан суактагыч боюнча көтөрдүм эле. Ошонун акыбалын өзүңүз бир барып көргөнсүзбү? Таанышкансызбы акыбалы менен? Ооба, бир нече жолу баргам. Мен айткан элем, Папан суактагычтын ичинде баардык жаныбарлардын өлүктөрү бар, динозаврдын башкасы. Ошол боюнча сиздер эмне жумуш аткардыңыздар? Угуп туруңуз. Папан суактагычынан Ош шаары жана ошондой эле Араван, Карас райондору ичимдик суу ичишет. Үстүндө бүт жаныбарлардын өлүктөрү ошол суактагычтын ичинде жатат. Силер ошол жерде тазалабай жатасыңар. Мен бир айтканда бир тазаламаш болдуңар, бирок азыркы күндө дагы эле акыбал ушул да. Көрдүңүзбү? Мен туура маселени көтөргөм, сиз туура эмес түшүнүп алгансыз. Канча акча бөлдүңүздөр, эмне жумуш кылдыңыздар ошо Папан суактагыч боюнча айтыңызчы мага. Сиз өзүңүздө бар маалыматты эле айтыңызчы, барган боюнча, көргөнүңүздү айтыңызчы. Сиз былтыр туура эмес маселе көтөргөнсүз, аякта жана жергиликтүү бийлик элдер жана мусор таштап, жанагы малдарды, өлүк малдарды таштап атат. Сиз мага андай туура эмес маселе көтөрдүңүз деп айтпаңыз. Мен элдин эл өкүлүмүн. Элдер кайрылган, сурун сизге кайрылдым. Эмнеси туура эмес экен? Жок, мен айтып атканым жанагы түрдү таштап атышпайбы, мусор таштап атышат. Сиз түшүнбөй калыпсыз. Көрдүңүзбү? Мен туура маселени көтөргөм, сиз туура эмес түшүнүп алгансыз. Мен айтып жатам, Папан суактагычтын ичинде деп атам. Жаныбарлардын өлүктөрү бар экен деп. Элдер таштаган жок. Ал тоолуу район, барган эмессиз да билбейсиз. Ошол тоодон келген жаныбарлар, иттин, куштун баардык өлүктөр өдөдөн келген агыл ошол жерге толуп калган. Мына Папан айыл өкмөтү ошол мен айткандан кийин Папан айыл өкмөтү ошол жерди тазалашты. Канчалаган торпоктун, малдын жана ошондой эле жаныбарлардын өлүктөрүн алып чыкты. Алар элдер өзүнүн малын өлтүрүп туруп сууга ыргытпайт да. Ошол жерден жардан кулап кеткени бар, башка болгон ошентип толуп калгандар бар. Ошол боюнча тазаладыңыздарбы десем, сиз ошондо туура эмес маселе көтөргөнсүз дейт. Эмнеси туура эмес экен? Жок, туура эмес деген жокпуз. Аны тазаладык деп атам. Сиз ошол малда туура эмес маселе көтөрүп алдыңыз деп айтып атпайсызбы? Жок, сиз көтөргөндөн кийин деп атам. Көтөргөндөн кийин тазалоо иштерин жүргүзгөнбүз. Папан суактагычына жакшы караңыздар. 2 миллион 800 миң сом. Тазалаганга. Булардын жалпы иштерине жанагы тазалоо иштерине аяка акча каражаты кетпейт, өзүнүн жанагы коллективине. Алмазбек Темирбекович, айтыңызчы. Мен жогоруда айттым, Ош шаарын жана ошондой эле Араван, Карас районунун кээ бир жерлерин суу менен камсыз кылган Папан суактагычына жылына ошончо бөлүп койгон болобу? Ал жерге сиздер көп акча бөлүшүңөр керек. Себеби мен жогоруда айтып кеттим. Ошо Папан суактагычынан Ош шаары айрыкча Жапалак айыл өкмөтү полный суу ичебиз. Чыгабыз, мен да жакын арада барам, ошондо кирип чыгам өзүм да. Тазалоо иштерине киргизебиз акчаны, беребиз дагы. Карап чыгабыз. Үчүнчү акыркы маселем. Ош Араван каналы боюнча маалыматыңыз барбы? Азыркы күндө эмне болуп жатат? Араван Акбура каналы бүгүнкү күнү жакын арада ратификация кирет. Сиз бир аз маалыматыңыз жок окшойт. Акбура Араван канал азыркы күндө оңдолуу иштери жүрүп жатат да. Ушу күндө оңдоп жатышат да. Мен айтарым мындай да. Бул чоң канал да, жана эски канал. Ошону түзөш керек, караш керек. Жана ошондой эле
эми Ош Араванды айтабыз да, Ош Араван каналында кеңейтилиш керек. Араван район дыйкандары бардыгы ошол каналдан суу алышат, негизги бөлүгү. Билесиз, Араван районунда дагы дыйканчылык менен көп эмгектенет. Жана ошондой эле биз сиздерге ушул жерден ратификация алып бергенбиз. Ошол эле Кең Сай менен бара турган канал боюнча эмне болот курулушу? Бизде Кең Сай массивына сууну жана каналды кеңейтебиз да. Ошол силер бизерге келгенсиздер. Ооба. Ошол боюнча грант менен келгенсиздер. Кредит боюнча ошону колдоо бергенбиз. Өтпөй калып, ушул жерден депутаттарга түшүндүрүш үчүн чогуу жүргүзүп өткөргөнбүз. Сиз билесиз туурабы? Кең Сай боюнча канал. Ошол канал ушунга чейин башталбай жатат го. Биз былтыры колдоп бергенбиз. Ратификация бүткөндөн кийин мунун эмесин баштайбыз, жумуштарын. Пока баштала элек. Мен сизге дагы бир эскертип айтып өтөйүнчү. Былтыры Кең Сай боюнча, канал куруу боюнча Айыл чарба министри келип ушул жерден биз колдоп бергенбиз. Ошол толук өткөн, 3 окуудан өткөн. Мен ушул жерде комитетте төраганын орун басармын. Качан башталат ошол? Ушунун проектиси даяр, проектиси бүткөн. Дөгөр түшсөк эле баштайбыз. Ош шаарда Жапалак айыл өкмөтүндө Кең Сайда 5000ге жакын чек берилип, азыркы күндө 100ге жакын адамдар үй салып баштады. Суусун ташып ичишет. 10 жыл болду кээ бирлери көчүп барганына. Бирок ушул күнгө чейин эч кандай таянак жок. Жана ошондой эле Ош Араван каналын жазда карайсыздар да, анан бирок элдерге суу берип баштаганда сууну токтотуп коесуңар да. Ошону эртерээк карап туруп, элдерге суу бере турган учурда силер элге убагында суу беришиңер керек да, дыйкандарга. Силер ошол учурда ремонт ишин баштап аласыздар да. Бул бир жылда бүтпөйт. Жылына бөлүп эртерээк берсиңер. Сизде өзүңүздөр жакшы билесиңер, Кара Сөрөн чоң. Мен бир аз көбүрөөк сүйлөп коймосом кечирим сурайм баарыңыздардан. Чындыгында көйгөй өтө чоң да. Кара району, Араван району, Ош шаары бизде мындай өтө көйгөйлүү маселенин бири. Жылына ушу миллиардка жакын акча бөлүнүп атат, бирок бизге келгени 10 миллион болуп калат. Бул туура эмес. Ошондуктан папан сузактагычында сиз жакшы караңыз. Рахмат. Эске алабыз. Ушуну урматтуу төрага Айбек мырза, ушуну протоколду тапшырма берем, ушуну биздин фракциянын чечимине киргизип койсок. Рахмат, Айбек Жапарович. Чечимге сунуш кылыңыз. Мен ушул Каттаталдык канал боюнча 5 айыл өкмөткө жеткен боюнча быйылкы жылы суу жетиш керек. Кара районунун ошо 5 айыл өкмөтүнүн бардыгына жана ошондой эле Папан сузактагычы тазаланыш керек. Ош Араван каналы быйыл толугу менен эрте жазда бүтүрүш керек. Ушул күндө бүтүрүш керек, 1-2 ай ичинде. Себеби дыйкандарга уже биз сууну берип башташыбыз керек. 3 маселе боюнча. Рахмат. Рахмат.